Эгерде бөйрөгүңүз сизге 100 жыл кызмат кылып берсин десеңиз, төмөнкү алты азыкты рационуңузга толугу менен киргизиңиз. Булар: пияз, чеснок, кызылча, жумуртка, кефир жана зайтун майы. Булардын баары баарыңыздарга жеткиликтүү деп ойлойм жана булардын ар биринин биздин организмибизге тийгизген толтура оң таасирлери бар. Жалгыз жумуртканы азыраак колдоносуз, бирок баары бир ал рационуңузда болгону жакшы. Калгандарын канчалык көп колдонсоңуз, ошончолук жакшы болот. Мындан сырткары дагы алты түрдүү таасирден бөйрөктү коргой турган болсоңуздар, ал эч убакта жабыркабайт. Демек, алты түрдүү зыяндуу таасир, албетте, бул алкоголь, ширин суулар, газдалган суулар, сууктун таасири, шириндиктер жана дагы рецептсиз ичилген дарылар. Ушул таасирлерден өзүңүздү коргой турган болсоңуз, анда дениңиз сак болот, өмүрүңүз дагы узун болот. Маалыматты өзүңүзгө сактап алыңыз, досторуңузга, туугандарыңызга жөнөтүп коюңуз.